Туугандар, жамаат курулуш Ысык Ата районунда Белсас жайлоосунда Кымыза лечебницада жүрөбүз. Артыбыздагы үйдү көрүп атканда ушуну биз салып бердик. 2 бала 10 күндүн ичинде бүтүрдүк под ключ. Узун турасы 6-3 ичинде шарты менен, санаучулу менен Кудай буйруса бүтүрүп бердик. Сыртын адаттагыдай техноникол орус өндүрүшүндөгү Хауберг деген апшыпка менен апшык эттик. Өзүңүздөр көргөндөй свайный фундаментке отургузуп бердик. Биз Канаданын технологиясы менен сип панель менен үйлөрдү салабыз. 7 областтын бардыгында объектилерибиз бар. Данный момент 3 областта кызмат жүрүп атат. Бул технологиянын эмнеси жакшы, бул баягы ар бир эле жерге ушундай эс алуу жайларга ленточный фундамент куйганга уруксат бере бербейт да. Ошондуктан свайный фундаментке сип панельди отургузуп, ушундай жылуу, бекем, сапаттуу жакшы үйлөрдү салып берип атабыз да. Кудай буйруса жамаат курулуш ар дайым кызматка даяр. Жүрүңүздөр эми аны көргөзүп коелу. Бул сыртын обшивка алгандан кийин ушинтип откосный планка, угловой планка бүт бар обшивка болот. Андан кийин жүрүңүздөр ичин көргөзөлү. Мына крыльцо, лестницаны дагы биздин малдар жасап берди. Кудай буйруса бүтөйүн деп эле калдык. Азыр 1-2 сааттын ичинде бүтүп, бул объектини сдавать этип кетебиз. Бул полу дагы сип панель, стенасы дагы сип панель, потологу дагы сип панель да. Структурно-изоляционный панель. Эки чети ОСБ, ортосунда ак көбүк болот да. Ошол пресске чапталып, андан кийин чогулган үй. Мынакей бүт баарын жыгачтан кылдык. Бул жакта 2 кишилик орун болду. Чакан Кымыза лечебница болгондон кийин ичинде баягы шарты обязательно болуш керек экен. Санузелы менен кылдык. Дааратканасы менен положено жасап бердик. Буга чейин үйлөр салыныптыр, бирок ал жакта шарты жок экен да. Мындай эле комната кылып сдавать этчү экен бул жерде. Анан кожоюн эми Кымыза лечебница болуп аткандан кийин албетте шарты болсо, ичинде болсо бүт муктаждыктар ичинен эле бүтөт. Анан эс алуучуга да ыңгайлуу шарттарды түзүп берип атат да. Мынакей жыгач жыттанып сонун болуп турат, как жайлоо бияка эс алганы келишет. Ушундай үйлөрдү салып берип атабыз. Бизге кайрылгыла. Ар дайым кызматка даярбыз.